Анда эмесе, балдар, сиздер үчүн жаңы союзмультфильм. Илгери илгери өткөн заманда Түндүк суу океандын жээгинде бир үйүр бугулар жашаган Биз экен. дагы кетип жатабыз. Ошентип кыш түшүп, баягы жер. Ушул мультикти сиздерге айтып берейин. Анда сиздер үчүн «Эр жүрөк кубак». Заказ алабыз. Урматтуу ата энелер, балдарыңардын туулган күнүн белгилеп куттуктайм десеңиздер, анда атын, кааласаңар сүрөтүн бизге WhatsAppка жибериңиз. Маанайын көтөрсөңүздөр болот. Болгону 100 сом. Ошентип баягы суунун жээгинде үйүрлөр суук түшүп баштаганынын себебинен алар атайын түштүктү көздөй, ошол жакта тамак аш бар үчүн Торгун деген ушу үйүрдүн башчысы үйүрдү алып жөнөйт. Алардын арасында бир эле кичинекей Айхо деген улак туулуптур. Ошентип Торгун өзүнүн үйүрүн түштүктү көздөй кетип баратканда, жолдон бир жерден аябай чарчагандыктан: «Токтогула, эс алабыз», — деген экен. Апа, биз эмне токтоп калдык? Всем надо отдохнуть, Айхо. Впереди Биз еще кичине далеко. дем алып, эс алып, андан ары алыс жолго чыгабыз, балам. Курсагым ачты, апа. Азыр, азыр, балам, азыр. Бул таттуу эмес экен, апа. Баягы апасы ушул жерден бирдеме таап берсе, анан апасы жесе экен деп, тетиги картайган карч кемпирдин жанына барып, эски картайган карч бугунун жанына барып, ошонукун жейинчи деп барса: «Эй, барчары, сен деген мүйүзүң дагы чыга элек, менин жаныма келип алып жоголчу ары!» деп, баягы байкуш улакты ары түртүп. Айхо, Айхо! «Сенин дагы эле мүйүзүң өсө элек, карасаң, жөндөп басканды билбейт. Жогол, энеңе жогол!» Хвост. десе, баягы Айхо. А энеси болсо тамагынан эчтеке өтпөйт. Бир жалбыракты таап берсе, ошол жалбыракты да жей албайт баягы улак. Баягы улак жалбырактын артынан кубалап жүрөт. Барса, баягы эле картаң бугунун үстүнө: «Эй, сен эмне, дагы келип алдыңбы? Эй, кетчи ар жака, азыр могу сынган мүйүзүң менен сүзүп сала электи!» деп, баягы улак каргада көмүлүп калат. Ошентип баягы улактын жашоосу өтүп аткан экен. Күндөн күнгө күчтөнүп, акыл эси толуп, бир эле жалбырак болсо, ошо дагы жарга түшүп кетет экен. Видишь те горы? Анда эмесе тургула. Ай, сен билесиңби, тетиги тоонун ар жагына өтүп кетсек, ошол жакта ушундай даамдуу тамактар бар. Анда, Айхо, кеттикпи? Деп артын караса, шимшилеген карышкырлардын үчөө келатканын Тургун байкап калып, акырын келип тигилерге: «Кете бергиле, мен өзүм бул карышкырларды алам», — деген экен. Буларга сыр билдирбей, бул бугулар акырын ордуларынан туруп, өйдө көздөй жыла баштаган экен. Анда Тургун: «Буларды, бул карышкырларды менин үйүрүмөн алаксытып кетпесем болбойт. Кандай эмесе карышкырларды мен алаксытайын», — деп, карышкырларды качыра келип, карышкырларды качырмыш болуп, тигилер кызыгып кетип, о көздөрүнө аябай бир чоң эт көрүнүп, артынан кубалап жөнөйт. Бугу: «Бул Тургун, бул бугулар менин үйүрүмө тийбесин», — деп, тескери тарапты көздөй, ылдый көздөй чуркап жөнөйт. Баягы үстүнөн бугулардын баардыгы Тургунду карап турушат. Калп эле карышкырларга мына жетип иш, калп эле жай чуркайт. Карышкырлар улам бирөөсү жетейин, мына жетейин, мына жетейин, мына жетейин деп, бирөөсү жаада калса, үстүнө секиргенде, аны ыргыта тээп түшүрүп, андан көздөй чуркаган бойдон жарды көздөй атайын чуркап баратты. Жардын жанынан секирип өтүп кетти токтобостон. Баягы эки карышкыр ылдый көздөй, үчүнчүсү дагы ылдый жардан түшүп кетишти. Тургун аябай күчтүү. Апа, мен дагы чоңойгондо ушундай күчтүү болом. Тургун өзүнүн жеңишине сыймыктанып, «Карышкырларды аңга түшүрдүк, эми камырабай кете берсек болот», – деп, өзүнүн үйүрүн алып жөнөп кеткен экен. Бирок карышкырлар өлгөн эмес экен. Ошолордун бирөөсү тирүү калып, экөөсү өлүп калган экен. Чолоңдосо дагы, «Шашпа, силерди жейм», – деп, артынан изи менен карышкыр кубалап келе жатты. Жолдо каласа, бир жерде аябай чоң жар бар экен. Айхо ылдый жакты көрүп алып, «Түшүп кетсем кантем?» деп коркуп, аябай секирбейди, ошол жерде коркуп тура берди. Чоң куулардын баардыгы тең секирип өтүп атты. Апа, мен коркуп атам. Ушундай чуркап барып, коркуп кетип, токтоп калат. Улам эле токтоп өтө албай. Ушуреки жүдөгөн балаңды качан болсо эле эчтик эркелетип, ушу коркок сенин балаң, коёндой коркок, секире албайт сенин балаң. Коён эмесмин. Деп, баягы картаң. Коён, коён, коёнексиң сен, жүрөгү жоксуң сен. Айхо, балам, мен сага ишенем, коркпо, ылдыйды карай, монтип секирип кет. Коркок, коркок, коёнек, айхо, коёнек. Секир, Айхо, секир. Картайган. Сен менин күчтүүмсүң, Айхо. Бугу кечикке эле. Кел, чогуу секиребиз. Жинине тие берди. Арданып кеткен улак «Хоп!» деп секирип өтүп кетти. Когда я вырасту, я буду таким, как Тургун, таким же смелым. Ошентип алар жардан өтүп кетип келе беришти. Ой, ушуреки качан болсо эле ушу тырмактай баласын эле ээрчитип эле келе берет ушу жүдөтүп кишини. Ой, сен ушу картайганда көп сүйлөчү болдуң. Так эне деген аябай жакшы эне. Ошол маалда баягы карышкыр баягы аңдын жанына изи менен кубалап жетет. Баягы аңдан коркуп калган, бирок секирип, кичинекей болгондо да секирип өтүп кетет. Ошол маалда баягы улак муздун үстүндө ойноп, эки жардын ортосундагы муз болуп калса, ошону ойноп кутуруп аткан экен. Коркпоймун, мен коркпойм эч кимден. Айхо, Айхо, бас, балам, артта калба. Ой, ай, деп, баягы Айхо ойноп аткан жерди басса, ичкерип калган кар, ошондон кайра түшүп кетет баягы карышкыр. Ошентип карышкырдан алыстап кетишет. Келатса эле бир күзгүдөй болгон музга куш келип: «Сен мени урушасыңбы?» Өзүң көрбөгөн байкуш Айхо ушун менен согушкана сүзүшүп жүрөт. Катуу сүзсө, башы айланып, баягы делдиреп отуруп калат. Айхо, Айхо, балам, бул күзгү да, эмне аны сүзүп жатасың сен? Жок, апа, бул да мен коркпойм, мен буну сүзүп салдым. Бул менден коркот, апа. Айхо, бас, бас, артта калбайлы. Бе. Ошентип баягы карышкыр артынан келе берди, келе берди. Баягы. Баягы күзгүгө окшогон муздун так тушуна келип, музду жыттаса, кадимкидей Айконун жыты кадимкидей мурдуна искеп, мурдуна келип шилекей агып: «Ай, мен силерди баары бир жетем, силерди мен баары бир жейм», — деген маалда бороон чапкын башталды. Идем скорее, Айхо. Аябай бороон чапкын болгондуктан, баягы Айкон алды менен басып көрдү, арты менен басып көрдү, туурасы менен басып көрдү. Мен баары үшүп бир атам, шамал апа. Каршылык шамалды көздөй баскандыктан, байкуштун баса албай, аябай чарчап, алдан тайып, апасына билгизбей баратты. Апа. Бирок Я алдан скоро тайып: вернусь. «Мен азыр келем, силер ушул жерде болгула», — деп, Тургун артта калган Апа. Тагана менен Апа, Айкону мен чарчап издеп, калдым, апа. артты көздөй жөнөйт. Ошол маалда булар эмне кыларын Апа. билбей, улак күчү Чарчадым. кеткендиктен жыгылып калганда, өз денеси менен энеси калкалап: «Тагене, бул жер аябай шамал экен, баламды бир жакшы далдоо жерге апарышым керек», — деп, эки муздун ортосуна кирип Апа. жатып алышты. Баары кетип калышты, биз калып калдык, биз жоголуп кеттик, апа. Кантип табабыз? Десе, баягы эреки: Айхо, коркпо, азыр Пурга кичине жылынып алып, кайра аркасынан барып таап алабыз. Ошол маалда Тургун ары чуркап, бери чуркап: «Айхо, Айхо!» — деп, ар кайсы жерге кыйкырып, «Айхо!» деп бакыра берди. Ушуну Тагене кулагы бир аз эшиткенсип, бирок «Жок, бул деген шамал окшойт» деп, баягы Тургун издеп, улам улам артын кылчактап карап, таппай калганына абдан өкүнүп, эмне кыларын билбей, арга жок өзүнүн үйүнө келип, «Кеттик» деп кетип калды. Ошол маалда баягы карышкыр артынан келип, шимшилеп жакындап калганын сезип атты. Жакындаганда деп курсак ачканынан, сууктан үшүгөнүнөн болбой, изин келе берди. Ошол маалда баягы катуу шамал токтоп, асманда жылдыздар жылтылдап, ар түстүү Асан Үсөн чыга келди. Асан Үсөндү карап, бала кичинекей Айко эшикке чыгып: «Апа, Асан Үсөндү көрдү». Апа, Асан Үсөн, карачы. Балам, акырын. Ошол маалда Сен азыр абдан ушул жакта туруп тур. кооптуу Мен азыр болуп келем турганын сага. сезген, жытын сездиби, Тагане артын көздөй карады, эмнегедир сезип аткандай болду. Ошо карышкыр бар экенин билди. Карышкырды көздөй акырын басып баратса, ар жакта карышкыр турганын Тагане байкап калды да, ошол маалда бир жалбыракты көрүп калып, эки чуңкурдун ортосунан ала коем деп түшүп кетти. Апа! Бул үндү угуп калган карышкыр ушул тарапты көздөй чуркап келатты. Улам жакындай берди, жакындай берди. Апа, бул сага. Мама. Рахмат, Айхо. Ошол маалда караса, карышкыр энеси баласын көрүп, Чурка, Айхо, артынан дыркыратып кубалап баштады. Баягы бир жалбыракты тебелеп да кетти. Чуркап баратты, чуркап баратты. Бирок Айхо кичинекей болгондуктан, мамасынан калса, бурду менен алдыга сүрөп, тоодон өйдө көздөй түрткүлөп отуруп, үстүнөн таштарды түшүрүп, карышкырга каршылык кылып, Тагане кетип баратты. Бирок булар аябай катуу чуркандыктан, жарга келип такалды. Жардан ылдый түшө албай турган кезде артынан карышкыр уже жанына келип калды. «Аа!» дегенде, байкуш Айко эчтекени карабай, аскадан секирген бойдон ылдый түшүп кетти. Мүйүзү менен эки жолу карышкырды качырмыш этип болуп туруп, өзү дагы Тагане секиргенде. Оң буту менен катуу тийип калды окшойт. Бир аз чолоңдосо дагы, баягы карышкыр шилекейин агызган бойдон: «Шашпагыла, мен силерге баары бир жетемин, мен баары бир жетем», — деген бойдон делдиреп кала берди. Байкуш баягы оң буту менен, астыңкы оң буту менен түшүп калган тагене улам бутун жалагалап, улам бутун жалап, улам жакындап муздун үстүнө келатты. Булар ушундай күн жылый баштаганын сезип башташты. Апа, карачы, кандай чоң, кандай кооз дарыя. Жада калса муз эригенден суунун астындагы балыктар да көрүнүп, балыктар да ойноп атканын көрүп, ушундай муз ичкере баштаганын эч ким оюна алган жок. Айхо, ушул дарыядан кийин кетип баратса эле, биз жетебиз. Бир кезде апасы улам улам басып баратып, бир кезде музду басса эле, кирип кетти сууга. Жанталашып чыгам деп аракет кылды, бирок че-то эмнегедир окшошпой атты. Айхо, жолобо, жолобо бул дарыяга. Бул өзү аз кеңесип, өзү чөгүп бараткан аз кеңесип, аракет кылган аз кеңесип, баласын жолоткусу келбеди. Апа, бул жака кел. Бирок баласы жанталашып: «Апасына жардам берем, мен жардам берем, апа, жардам берем», — деп ары чуркап, бери чуркап, бирок эмне кыларын билбей, ошондо чыдабай кетип баласы: «Мен азыр мындай кылып секиремин», — деп туруп, сууну көздөй өзү секиргенде сууга түштү. «Мына, апа, мына мен көрдүмгү, мына мындай кылгының», — деп улам апасына жол көргөзүп, апасына көргүсү келди. Секирип атты суудан. Апа, бул жака кел. Кайра. Апа, бул жака кел. Азыр мен бул жака бас, апа. Эмне кылып жардам берерин билбей, баягы улак ары чуркап, бери чуркап, такыр эле айла таппай калган. Айхо, Айхо, дарыянын жээгине барып, тургундарды таап кел. Тургунду чакыр жардамга. Река не пускает. Айхо, Айхо. Беги на берег. Мен чыга албай калдым бул жактан. Өзүң кете берчи, Айхо, балам. Мен чурка, балам, чурка. Апа, мен сени калтырбайм, мен жардамга чакырам азыр, апа. Ошентип таганени бул дарыя кое бербей койду. Музга чыгайын десе дагы кое бербей, байкуш тагене алсырап калды. Артынан калбай келаткан карышкыр сууга түшүп калган таганени көрүп: «Ахахаха», — деп караса, тургундар жакын эле экен. «Ай, ай, баягы Айхо келатат го бул тарапта». Ооба, Айхо, эмне болду, эмне болду, Айхо? Апамды сактагыла, карышкыр келатат, апамды сактагыла. Анан ар жактан карышкыр келатканын эч ким баамдаган жок. Бирок баягы үйүрү менен чуркады, бирок Диана эле байкап койду. Ошентип баягы бугу чыга албай, тигилер муз жээгинен музду талкалап, сууну көздөй өрүштөп жүрүштү. Ошентип караса, баягы улак чуркаса, карышкыр келатыр. Карышкырды көздөй чуркады ушундай карышкыр: «А, улак, мен сени азыр жейм», — деп улакты кубалап кеткен. Мындайча айтканда, эр жүрөктүк кылып, карышкырды алаксытып, баягы тургундун мисалын келтиртип, тургундун жоругун кичинекей улак болсо дагы, ушуну аткарганга жарады. Тургундар баардыгы тең үйүрү менен жээктен чыгып Балам. чуркады. Сага жардам берем, балам. Чуркады, бирок апасы алсызданып жатып калды. «Мына жетти, мына жетти», — дегенде, аркайган мүйүздөрү менен карышкырды тосо чыкты. Аркайган мүйүздөрү менен карышкырды сууну көздөй жиреп келип, сууга түшүрүп кетти. Ошентип карышкыр сууга чөгүп өлдү. Апа, бул сага. Гордись, Тенгене, Рахмат. у твоего олененка Эй, храброе сердце. Тагане, сен билесиңби, сенин Айхоң эр жүрөк экен. Ооба, бул желмогуч кичине оңолуп калыптыр, деди картайган. Ошентип, баягы эр жүрөк улак апасы менен бактылуу жашап калган экен. Балдар, кандай, сонун экенби мультик?